Ассаламу алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр! Биз ноокаттабыз. Мына, Кара Кой жайлоосуна кире бериште жакшы ат чыгат экен, Ак Жол чакырган экен, келип калдык. Каналдан алыстабаңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Экрандан алыстабай туруңуздар. Мына, бул чыгарылышта Ак Жол чабандез, Ак Жол балбандын аттарын тартып көрсөтүп беребиз, өзүнөн маалыматын сурайбыз, сиздерге жеткирип, бөлүшүп өтөбүз. Экрандан алыстабаңыздар, мына атты байкап туруңуздар. Ак Жол өзү маалыматты берет, сиздерге жеткирип айтып, жеткирип өтөбүз маалыматтарын. Ак Жол, ассаламу алейкум! Ассалам. Чакырган экенсиң, мына кайра келип калдык. Иштер жакшыбы, саламат? Ооба, чакырдык. Бул чыгарылышта ошондо эки ат чыгат ат дедиң. чыгарабыз, ооба. Биринчи номерде? Биринчи номерде ушул ат. Ушул ат. Эми бул чыгарылышыбыздын башында эле, Ак Жол, мындан 10 күн мурда ат тартып кеттик эле кудду ушул жерден. «Олигарх» деген атты, кара атын тартып кеткенбиз. Ошол ат тууралуу кичине көрүүчүлөрүбүзгө маалыматты берип, жеткирип өтпөйсүңбү? Анан булардын маалыматын айт. «Олигархты» саттым Өзбекстанга. «Олигарх» Өзбекстанга кетти? Кетти ташкенттик балдарга. Ташкентке кеттиби? Ташкентке кетти. «Олигарх» кетти. Границадан өткөрүп бердим. Эгасынын Доставка кылып берип атасыңбы? Ооба, доставка кылып берип атам. Эгасынын колуна жеткиздирип бердим эле. «Олигарх» кетти, булар «Олигарх» келтирди эми ордуна. Ордуна булар келди. Эки ат, жакшы ат келди. Эки ат. Биринчи номерде ушул ат эми. Биринчи номерде ушул ат. Жашы кандай болуп калат бул аттын? Жубон жолпусунан келген ат экен. Бул аттын жашы жаңасы эке. 4 жаш, жаңасы. Жашы, ооба. Төрттө кулун тиши бар чекесинде. Чекесинде кулун тиштери бар, азыр кичине көбүк болуп калыптыр. Ооба, мынакей, кулун тиштери бар, мына. Үстүндө. Эми сайыптыр да азын астына. Азын эми сайды. Өзү жоон ат экен. Эми ата теги кандай болуп калат мунун? Атасы вообще чоң бир бой, 1.70тен өйдө, күчтүү ат болгон дейт. Күчтүү аттын баласы. Күчтүү аттын баласы. Өзбекстанга сатылган экен. Өзбекстанга сатылган экен мунун атасы. 5 000 долларга сатканбыз деп ошондой. Охо, 35 000 долларлык аттын баласы экен да, жаныбар, а. Буту колу тазабы мындай, төрт казыгы? Төрт казыгы таптаза эке. Такага туруштары кандай анан аттын? Такага туруштары жоош, төртөөнүн жаңы такалатып койдум. Жаңы такалатып койдуң. Такага жакшы турабы экен? Жеп ичиши кандай эми аттын? Сыны жакшы экен. Аттын жеп ичиши жакшы эке. Мына, сыртынан эле билинип турат го. Териге чыгып турат, а? Ооба, териге чыгып турат. Бул эми биринчи номердеги аттын, Ак Жол, көрүүчүлөрүбүзгө эмнелерин көрсөтүп бересиң эми? Бул аттын, ака, улагы бар. Улагы бар. Улактагы съемкасы бар эке. Съемкаларынан бери бар улакка ат издегендерге. Ушу жылоо менен барат. Жылоо мененби? Ооба. Точно, мындай мойундарын тартайын. Мойундары аябай жоон ат экен, а, жаныбар, мына көкүрөктөрү дагы. Бул эми жаңасы болду ака, муну кудай кааласа тарбия, кандай тарбия кылса, ошондой болуп кетет бул, кудай кааласа. Негизинен Жылкы тарбияны кандай берип, суу сыяктуу деген, а? Каяка бурса, ошондой тарбия минип, палбаны келсе, Палбаны келсе, бул улакка чабылган, улагы жакшы. Үйрөтүлүп. Үйрөтүлгөн, ооба. Дагы кичине кичине тарбияны беришип, багып туруп салыш керек экен да. Жашы дагы жаңасы болуп калыптыр, чаба турган кыйнап эле. Бир чаап көрсөтүп коелу. Чабап көрсөтүп бересиңби? Мына бизден алыстабай туруңуздар эми, мына чабап дагы көрсөтүп беремин деди. Аттын бою 1.64 чыкты, башында, видеонун башында көрсөңүздөр болот. Биринчи номерде күрөң ат жылоо менен эле баратат. Көрүп турасыздар өзүңүздөр. Азыр ат туруп калганбы, кандай? Азыр мына суудук эле, суудан өткөнүңө. Сууnuк эле бул. Негизи ат туруп калган эке. Туруп дагы калган. Улак сезон бүтүп, ысыкта. Багууда. Ысыкта багууда эле турат. Жемдеринечи. Ошондо биринчи номер бунун кайманат коюлганбы, коюлган эмеспи? Кайманаты бар ака. Кайманаты бар. Көкжал. Көкжал. Ат өтө терске ат ака. Үстү кандай аттын? Үстү ош тулу. Жалы көк экен, жаныбар, а? Көкжал. Көкжал деп коюп койдуң. Көкжал деп коюп койдум. Аттын үстү ош тулу. Кичине наракка бурчу, сорууларын, жамбаштарын дагы байкайлы. Мына, көрүңүздөр, ат жакса байланышасыздар. Ак Жол, айтчы, эми мунун баасын канча дейсиң, мына көрүүчүлөрүбүз менен чогуу угайлычы. Ака, бунун баасын жакын эле айтам. Сата турган кылып. Сата турган. Башка бирөөлөрдө болсо 10 000 деп ар нерсени айтат. Сатыш керек. 5000 доллар, ака. 5000 доллар баасы. 5000 доллар. Кеми болот. Кеми болот. Мынакей, көк жал, ак жолдун көк жалы, баасы 5000 доллар экен, туугандар. Жакса, байланыша бересиздер. Биринчи номерде көк жал болду. Так. 65 болсо, ошондо 64, ошондой экен да. Экинчи номерде ушул ак жол. Ушул, ака. Капкара жаныбар. Кичине айдачы, бастырып, басыгын дагы байкап, экрандан алыстабай туруңуздар. Экинчи номердеги ат чыкты. Чым кара ат, боюну а дегенде эле, башталганда эле боюну сиздерге көрсөтүп өттүк. Эми маалыматын ак жолдун өзүнөн алып, жеткирип өтөбүз. Ак жол, мунун жашы кандай болуп калат чым каранын? 3 жаш, бышты. Таза, пышты болду. Таза. Токточу, эми мунун туяктары тазабы, көкүрөктөрү, мына моюндары? Таптаза, ака, ден соолугу 100% гарантия. 100% гарантия ден соолугуна. Өтө тез, ака. Тезби? Тез аппат. Шумдук. Бул эми породасы кандай экен аттын? Бунун породасы немеден ушу, атасы Польшабы, бир нерсе. Польша барбы канында? Өтө тез, ака. Токточу, мына артыңкы туяктарын дагы тартып көрсөтөлү. Бир сол туягы экен артынан, а? Бу да кайманат коюлганбы, коюлган эмеспи? Камынат коюлган. Камынат коюлган. Кандай деп? Лексус, ака. Lexus. Lexus экен экинчи номерде. Бунун нелерин көрсөтөбүз эми? Жебичи, бул да така кагылып тур, а? О, такага жок. Мында жаңы такылат. Мен, ака, келген аттар полный жаңы такылат, ака. Өзүң такалап коесуң же такалатасың? Өзүм такалайм, такылатып коем. Убакытка карап. Убакытка карап анан. Нары бери минип, аз-маз текшерип. Негизинен, ака, бул дагы эле бүт жагына неме, гарантия. Топко азыр дагы эле апарып салса болот. Топко салынганмы, жарылганмы ат? Текшерилген. Текшерилген. Так, аттын дух өтө күчтүү, ака. Аттын жүрөгү кандай, жүрөгү? Жүрөгү таза, ака, бүтүн. Жүрөгү бүтүнбү? Апкачам дейт го, сүрөт го жаныбар, Lexus. Так. Эми мында чабап көрсөтөсүң да бир аз, а? Ооба, мында кичине көп кыйнабай эле. Көп кыйнабай эле, мына погодага байланыштуу. Эми ысыкта. Бул да туруп калган мында кичине. Бул дагы эле кам минилип турган ат. Онда айдачы, мындай бир жеңилдигин көрсөтчү өзүң. Куш үстүнөн кандай, токточу бир, анан кийин айдайсың. Сорула, үстү кандай аттын үстү? Та үстү толо. Толобу? Жука эмес, аттын үстү толо. Минген адам. Мына бурсаң, соруларын дагы көрүп коелу. Так. Сразу эле атырылат го. Айда, онда бир көрсөт дагы, анан кийин баасын айтасың. Так. Мына атты көрүңүздөр, байкап туруңуздар. Каналдан алыстабаңыздар. Жаныбар! Мына курчак деген, өзүңүздөр байкап турасыздар. Жылоо менен кетип атат. Байкап турасыздар атты, мына көрдүңүздөр, туугандар. Азыр дагы эми жашы, маалыматтарды өзү ак жол берип өттү сиздерге. Эми баасына дагы токтолобуз. Баасы кандай болду? Сиздердин чөнтөгүңүздөргө туура келсе, байланыша бересиздер, акырында номерлерин калтырабыз. Мына. Ак жол, эми баасына токтолбойлубу? Атты көрдүк дегин. Көрүүчүлөр дагы көрдү болуш керек. Эми алган адам кимге жакса, өзү дагы келип минип көрсө дагы болот да. Чөнтөгүнө туура келсе алат. Баасыны канча дейсиң Lexus'тун баасыны? Үстүн баасына, ака, жакын эле айтам. 4,5. 4500 доллар. 4,5. 4500 доллар экен. 500. Номерлерин канча менен эле? Номерим 500 менен. +996 500 менен. 33 33 00 00 91. 91 номери менен байланыша бересиздер. Мынакей, атты байкап көрдүңүздөр, туугандар. Жакса, колдон чыгарбай алып калыңыздар. Биз бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун. Саламатта калыңыздар.